بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулман бир туугандар, Аллах Таала мына ошол Рамазан айында туткан парыз орозоңуздарды жана түнкү таравих, кыямул лейл намаздарыңыздарды, түнкү ибадаттарыңыздарды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Мына эгер көңүл бура турган болсок, акылыбызды иштете турган болсок, албетте Рамазан айы деле бул бир ай. Аллах Таала Куранда айтат: "Айяман ма'дудат", силер саналуу гана күндөр орозо кармайсыңар дейт. Аллах Таала Рамазан айыны ошол Рамазан орозосун, мына орозону 2 ай парз кылбады, 6 ай парз кылбады. Мына 12 жылдын ошол 1 ай, 12 айдын 1 айын гана ошол Рамазан айын ошол тандап алып, мына ошол айда орозону Аллах Таала парз кылды. Көңүл бура турган болсок, күндөр, түндөр, айлар биринин артынан бирин кууй тез өтүп баратат. Рамазан айы дагы көз ачып жумганча өтүп кетти, бүтүп кетти. Буга бир назар салсак болот эле. Бул вакыттар, жылдар, айлар бул биздин өмүр жана амалдарыбыз сактала турган бир орун. Мына ушул орунда сакталган силердин жана биздин амалдар кыямат күнү ачылат. Кыямат күнү бардык сырлар ачылат. Бул дүйнөдө кээ бир иштер адамдардын көзүнөн, адамдардан жашыруун калуусу мүмкүн. Бирок кыямат күнү баары нерсе ачылат. Баары нерсе ачыкка чыгат. Момундар кыямат күнү мына ушул жакшы амалдары себеп урмат сыйга алынат. Өз өмүрлөрүн, убакыттарын ибадатсыз текке кетирген адамдар кыямат күнү кордуктан башка, зыяндан башка эч нерсени табышпайт. Мына ушул амалдарыңар сактала турган ошол убактыңарды дейт, Аллахка болгон таквалуулук менен, ибадат менен толтургула. Албетте ар бир инсан ажалы бүтөлекте жакшы амалдарды жасап калууга аракет кылуубуз керек. Кече эле биз Рамазан айынын орозосун кармап, бул айда жашап чыктык. Рамазан айында жакшы иштерди жасаганга аракет жасадык. Мусулман кишинин Рамазан айында жакшы амалдары көбөйөт. Ким Рамазан айында жакшы амалдарды жасаган болсо, Аллахка мактоо айтсын. Жана өмүрүн андан арысын жакшы иштер менен улантсын. Рамазан айынын бүтүүсү менен жакшы иштер бүтүп калбайт. Рамазанда да, Рамазан айынан кийин дагы тооба эшиктери ачык. Аллахтын мээрим ырайымынан үмүтсүз болбойлу. Аллах Таала дайыма пендесин тообаларын кабыл кылат. Мына Аллах Таала төмөнкү аятта мындай дейт: "Ва хуаллази яқбалу ат-таубата ан ибадихи ва яъфу ан-саййиат ва я'ламу ма таф'алун." Аллах өз пенделерин тообаларын кабыл кылат. Жана күнөөлөрдү кечирет. Жана силердин жасап жаткан ишиңерди, жасап жаткан амалыңарды билип турат дейт.
Jana başka bir ayette Allah Taala mınday deydi: "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru'z-zunuba cemi'a. İnnehu huvel gafurur rahim." O Muhammed, menin pendelerime menin atımdan ayt deydi. O menin özlerini ısrap, köp günah kılgan pendelerim. Allah'tan rahiminden ümitsiz bolbogla. Allah bardık günölörді keşiret. Çınında al keşirimdi, rahimdi uzat. Musulmandın jakşı işleri, jana amaldары Ramazan ayı menen gana çektelip kalbaydı. Musulman kişi ölüm kelgenge çeyin, ajalı kelgenge çeyin ibadat kılat. Buga dalil Allah Taala aytat: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakel yaqin." Sağa yaqin kelgenge çeyin deydi. Bu yaqin degende alımlar ölüm kelgenge çeyin Rabbine ibadat kıl deydi. Bul jaşoga kelgen maksatımızdağı ibadat. İbadatta жалгыз Allah'tan özüne gana sıyınıp Allah'ta ibadat kılıp ötü. Musulmandın amalını ölümden başka hiçbir nerse toktatpaydı. Kebir salihinler aytkan eken, mına uşunday koomdorga, mına uşunday elderge köp bolduk deydi. Ramazan kelüsü menen hiçbir amaldары köbeyбейт. Köbeyбейт ele jana Ramazandan çıguusu menen de amaldары azayбайт bolчu deydi. Ramazanda kanday jakşı işler jasagan bolsa, Ramazandan kiyin dağı, Ramazandan aldın dağı, oşol jakşı işlerin daima birday türde alıp bara turgan uşunday pendelerge joluktuk deydi. Antkeni olar ibadatta kattуу hareket jasaşat bolчu. Jaşoolorun bardık tarmagın jakşı işler menen tolturganga hareket kılışat bolчu. Ramazanga çeyin dağı, Ramazanda dağı, Ramazandan kiyin dağı jakşı işlerin daima jasap gelişke mına oşol adamlar. Alar kimder? Sahabalar, sahabalardan kiyinki tabiinler. Vallahu alam. Bar bir Allah Taala'nın jakşı körgön, süygön mumun pendeleri kıyamat gününe çeyin bola beret. Oşonduktan mumun kişinin daima amaldары köpeyip turat, jakşı işleri köpeyip turat. Mına oşonduktan mumun kişi Ramazandan бүтүп ketip жатkanına bir tarafından kapalansa, mına oşul ibadatты толук atkарып, ayağına çıkarıp bir ay oroza tutkanına kuanıp, Eidul Fitr oşul oroza ait mayram menen bir tarafından kuanıp turat. Günökön adamlar üçün Ramazan ayı bir toba kılıp kalıusu üçün çoğun mümkünçülüğü var. Ramazan ayı mumun musulman üçün bir çeksiz bir jakşılık ele. Antkeni bul ayda soğuk işler, acır soğuktor esepsiz kılıp berileteli. Oşonduktan mumun kişi mına uşunday Ramazan ayını толук tutkanına kuanat. Antkeni Allah Taala mına oşol pendeni oşol nersege tatыктуу kılıp koydu. Oşol ibadatты atkaruga ılayık kılıp koygonuna Allah'a köptügen şükürlörді aytat. Ramazan ayını akırına çıkarıp ibadatты толук kılıp bütürgönüne mumun kişi kuanat eken, sүйünöt eken. Allah Taala'nın bardık aylarında jakşı işlerdi jasaganga hareket kılуу керек eken. Jana fasıktar, kebir buzukular, künökörler, münafıktar deyibizmi? Ramazan ayın bütüsü menen kuanışat. Kudum özlerini türmöden çıkkanday sezişet. Türmöden çıkkanday sezet. Uşu Ramazan kaçan büter eken dep, mına uşunday adamlar gün sanap tezirek uşulay bütseken, uşulay ketseken dep, mına uşunday engsep jaşagan adamlar dağı var. Bunday adamlar
Ramazan бүтүүсү менен күнөөлөргө чөгүп, дагы батып, шахваттарга дагы оролуп, бөлөнүп дагы кетишет. Күнөөлөргө кайтып кетишет. Рамазанга чейин кандай күнөөлөрдү жасап жүргөн болсо, мына ошол күнөөлөрүнө дагы кайтышат. Анткени алар үчүн Рамазан айы камакканадай болчу, түрмөканадай болчу. Рамазан айында өздөрүн түрмөдө отурганда сезишип, Рамазан бүткөндөн кийин дагы күнөөлөргө, шахваттарына, лаззаттарына, жыргалчылыктарына кайтып кетишет. Бул адамдар өлүм келгенге чейин Аллах алам, Аллах өзү хидаят бербесе, өмүрлөрүн мына ушундай абалда улантышат. Бирок Аллах Таала өзү туура жолго салган пенделери, иман менен жүрөктөрүн лаззаттап койгон пенделери гана мындан таза. Аллах Таала пенделерин тообасын кабыл кылат. Ошондуктан Рамазан айы биз үчүн тооба айы болчу. Мына ошондуктан момун кишинин Рамазандан кийин абалы өзгөрөт. Мына ошондуктан кээ бир жаман иштерибизди, кээ бир жаман адаттарыбызды Рамазан айында таштаган болсок, эми ошол Рамазандан кийин ошол жаман адаттарыбызга, жаман иштерибизге кайтпайлы. Мына ошондуктан анткени Рамазан айы пенделерди ошол напсилерине таат ибадат менен тарбиялаган ай эле. Мына ошондуктан Рамазан бүткөндөн кийин жакшы иштерди токтотпойлу, ибадаттарды токтотпойлу буга аракет кылайлы. Эгер Рамазан айы бүткөн болсо, Рамазан айынын орозосу бүткөн болсо, анда нафил орозолор бар. Нафил орозолор бар. Эгер Рамазан айында таравих намазы, кыямул лейл, ошол таравих намазы, тахаджуд намазы бүткөн болсо, анда Рамазандан кийин дагы ошол кыямул лейл, тахаджуд намаздары бар. Мына ошол Рамазан айында Куранды көбүрөөк окуган болсок, ошол Куранды хатым кылганга аракет кылган болсок, Рамазандан кийин дагы Куранды окуу бар, Куранды хатым кылуу бар. Кураны Керимде Аллах Таала пенделерине жеңил кылып койду. Окууну жеңил кылып койду. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Biz Kur'an-ı Kerim'de eskerүүnü ошол жеңил кылдык дейт. Biz Kur'an'ды ошол окууга, Kur'an'ды окуп Аллахты эскерүүгө мына ошол жеңил кылып койдук дейт. Kur'ан'ды окууну жеңил кылып койдук. Мына ошол эми эскерүүчү барбы? Аллахты эстей турган барбы? Аллахтын китебин окуй турган барбы дегендей. Мына ошондуктан Кур'ан-ы Керимди дайым окуйлу. Аллах Таала Кур'анда «Вa'тасиму бихаблиллахи жами'ан ва ла тафаррaqu». Бардыңар Аллахтын жибини бекем кармагыла деп айтылган. Аллахтын жиби дегени бул Аллах Тааланын жиби, бул Кур'ан жана сүннөт. Кимде ким дагы Рамазан айында мына ушул мечитке байланган болсо, мечитке байланып жүрөгү мына ушул мечитке байланып калган болсо, мечитке келүүгө адаттанып калган болсо, мына мечиттер ачык бойдон Рамазандан кийин дагы ошондуктан 5 убак намазды дагы мечитте окуганга аракет кылуу керек. Аллах Таала Кур'ан-ы Керимде ошол мечиттерди абат кылып, ибадат менен абат кылып, ошол Аллах буйруган ибадаттарды мечитте аткарып, Аллахка моюн сунган пенделерин Аллах Таала мактаган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен алифал масжида алиф Аллах азза ва жалла." Ким мечитти жакшы көрсө, Аллах аны жакшы көрөт дейт. Кыямат күнү Аллахтын көлөкөсүнөн башка көлөкө болбогон 7 кишинин бирөөсү дагы мына ушул мечитке жүрөгү байланган киши. Күнү түнү мечитке келген киши. 5 убак намазды мечитте окуган киши.
Жана мечит бул периштелер орду. Периштелер албетте бул жерде дайыма болот. Жана Аллахтын берим ырайымы түшө турган жер. Мечит бул мусулмандын жашоосу менен өтө ажыралгыс бир тыгыз байланышкан бир орун. Жана мечит бул момун мусулмандын күн сайын Аллахка баш ийип жети мүчөсү саждага бара турган бир орун. Рамазандан кийин мечитке өзгөчө көңүл бурат экенбиз. Андан кийин Рамазандан кийин гыйбат, ушакты ошол Рамазанда тыйганга аракет жасаган болсок, тилибизди Рамазанда гыйбаттан азбы көппү тыйылган болсок, ошол тыйганга аракет жасаган болсок, жана жаман иштерди таштаган болсок, мына ушул нерсени Рамазандан кийин дагы тыялы. İnsan tilini koyup jibere turgan bolsa, жаман сөздөр менен инсан өзүн өзүн өлтүрүп алат. Ар бир инсандын башына жете турган нерсе бул тили. Мына ошол тилден жакшы сөз дагы чыгат, жаман сөз дагы чыгат. Мына ошондуктан инсан муну Куранга, зикирге, жакшы сөздөргө арнасак, бул жакшылык болот. Ошондуктан тилибиз дагы жакшылыкка кызмат кылсын. Шайтандын жолуна, мунафыктардын жолуна, din düşmanların yoluna kızmat kılıp kalbasın. Ramazandan keyin dağı kulakты, dene müçelerimizni oşonday kulak, oşol til, köz, mına uşul Ramazan ayında jaman işlerden tıygan bolsok, emi Ramazandan keyin dağı mına şunu ulantaylı deydi. İnnes sema vel basara vel fuada kullu ulaike kana anhu mas'ula. Çınında kulak, jana köz, жүрөк, uşulardın barысы kıyamatta suraluvчу nerseler deydi. Emi Ramazanda közübüzdü jaman nerselerden tıygan bolsok, emi Ramazandan keyin dağı közübüzdü jaman nerselerden tıyganга hareket jasaylı. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ve yahfazu furujahum. Mana Allah'tan o mu'minler imanlı erkeklerge o Muhammed imanlı erkeklerge ayt deydi. Bötön ayaldarga, çoçun bir ayaldarga kumardanı menen karoodon közlerin tıyışsın. Jana jınыс müçölörünü zınadan tıyışsın deydi. Ayaldarga da aytkın, oşol közlerini çoçun erkeklerge karoodon jana oşol avrattарын aramga düşüp kalıudan tıyışsın deydi. Allah Teala dağı bir ayatta وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. Bu hem ayatты mınday düşünsök bolot. Bekem iyirip orogon soň iýigin sındırıp jibin çubap salgan ayaldara okşop ogula deydi. İlgeri bir naski tokuy turgan bolsa, ayaldar jündü mınday iýik dep koyot ele, mınday iýirip, mınday butu menen aylandırıp, oşol jerde mınday toголок kılıp ne jip kılıp tokuuçu. Anan oşol tokulgandan keyin oşonu çaşıp jiber, oşonday meenet kılat, şunday tokuyt, oroyt. Andan keyin iýigin sındırıp jibin çaçıp salgan ayaldara okşop ogula dep atat. Mındayça aytkanda Ramazanda ibadat kılıp, jakşı işleri jasap, anan Ramazandan keyin dagı jaman işlerge oşondoy şaytani jollarga düşüp ketpegile degen. İbadatlarыңарды buzup taştabagıla degen. Har bir pende ertengi gününe karasın, ertengi gün kıyamat gününe nime jasap koygonduguna, mına uşul nersegenine köngül bursun. O iman keltirgen pendere Allah'tan korkulu har bir jan ertengi kıyamat günü üçün emne alıp gelgenine karasın deydi. Mına oşonduktan ertevi keçpe, barısı Allah Taala'nın aldına barat, kılgan işlerin barısı oşol insan ne suragını beret.